Урматтуу жумурай журт, жакшылыктан жаңылык, жаңы доор, жаңы жашоо, жаңы үй, кубанычтуу көз ирмемдерге баарыңыздарды 2018-жылдын 12-майында биздин дагы бир куттуу үйүбүздүн ак өргө тою болгону турат. «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду жана Кыргызстанда намыстуу кайдыгер карабаган уул кыздардын колдоосунун негизинде Гүлжан апабыздын үйү бүтүп, кубанычы койнуна батпай турган кези. Мен кыргызмын деген инсандардын баардыгын жакшылыкка жарчы болуп кетиңиздер деп ак өргө тоюбузга чакырмакчыбыз. Ушул 16-кылымдагыдай жашоо шартты көзүбүз менен көрүп туруп, биз кайдыгер карап турбастан, колубуздан келген күч аракетибизди жумшап, «Кайрымдуу бол» коомдук фонду ушул кыргыздын намыстуу уул кыздарын чакырык кылып, келгиле, биздин ар бир кыргыздын энеси мындай заманбап шартта жашаганга татыктуу деп чакырык кылганбыз. Ошол чакырыгыбызга кайдыгер карабаган туш тараптан колдоо көрсөткөн мекендештерге терең ыраазычылык билдиребиз жана ошо менен эле бирге ушул кубанычты бирге тартуулап, анан ушул ак өргө тоюн чогуу тапшырууга мен кыргызмын деген кыргыздын намыстуу уул кыздарын чакырабыз тоюбузга. Кыялы менен көк кезип, келечектен үмүт үзбөгөн апабыздын үмүтү орундалып олтурат. Биздин эшик кенен ачык, келип чай ичип кетиңиздер. Дареги: Бишкек шаары, Келечек жаңы конушу. Байланыш телефону: 0708 10 74 95.